Анан тяжелая депрессия бұл жанагы кекиртегине чейин кирген. Бұл көңүлгө байланыштуу. Биринчи, конечно, ошол учурда мен өзүм түшүнгөн эмесмин, что мен депрессияда жүрөм. Мени түшүнбөйсүңөр. Мени сыйлабайсыңар. Мени сүйбөйсүңөр. Биз авария болгонбуз да. Анан ошонун последствиясы да болуптур. Анан выкидыш болгон. Бұл депрессия ең бірінші эмоцияға, адамдың көңіліне байланыштуу. Қандай ой болса, ошондой сезим болот. Қандай сезим болса, кайра ошондой ой болот. Саламатсыздарбы, сүйүктүү замандаштар, сүйүктүү көрөрмандар, Саламат клуб YouTube каналынын катталуучулары. Эгер каттала элек болсоңуз, сөзсүз басып коюңуз. Катталуу бөлүгүн биз сиздерге сонун кызыктуу подкасттар чыгарып турабыз. Аты жөнүм Айнура Миназарова, журналист, сиздер менен биргемин бүгүн. Азыркы заманда баягы адамдардан көп угасың, жада калса өспүрүмдөр, балдар айтат, у меня депрессия депчи. Анан карап отуруп күлкүң келет. Чоң адамдардын баары, ой мен депрессия болуп атат окшойм деп өздөрүнө өздөрү диагноз коет. Чындыгында депрессия бул эмне? Адам өзүнө өзү ушундай диагнозду кое алабы? Эгерде адам чын эле депрессияга туш келсе, анда кантип чыгат? Мына ушул жаатта биз сонун бүгүнкү теманын тегерегинде сөз кылабыз, андыктан алыстабаңыздар. Ал эми коногумду тааныштыра кетсем, бул жаатта баягы мыкты касапчы, өз ишин мыкты билген агайыбыз төрөбүздө психотерапевт, психиатр жана нарколог Өмүралиев Шайлообек Акматович. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келип алыптырсыз. Рахмат. Келиңиз угармандарыбыз менен, көрөрмандарыбыз менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, угармандар. Бүгүн 21 кылымдын чумасы деген өтө элге кеңири таркап бараткан депрессия жөнүндө сөз болот. Чоң рахмат. Жана агайыбыздын жанында ушул депрессиядан улам жашоосунун жаңы барагын баштап, депрессияга малынып, бир эле жолу эмес, бир нече жолу жеңген биздин коногубуз бар, Жумагулова Асель Сандалбековна. Саламатсызбы? Саламатсыңар? Кош келип алыңыз. Рахмат. Жакшы жетип алдыңыз, Асель айым. Айтылган мөөнөттөн, белгиленген учурдан кеч келбей келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Анан эң башкысы эле убакыт бөлүп бергениңиздер үчүн рахмат. Кечээ жолдошум айтат, убакыт азыр 1 саат, жарым саат эле болуп калды, жетишпей калдың деп, Анан ушундай тар учурда өзүңөрдүн ушундай дыккат, аябай тим эле толуп турган графиктен бөлүп бергениңиздер үчүн рахмат. Шайлообек мырза жана Асель айым, көрүшкөнүмө сиздер менен кубанычтамын. Бүгүн ушул депрессия жөнүндө сөз кылаардын алдында мен алгач ушул сөзгө аныктама алгым келип атат да. Негизи эле депрессия эмне? Биз ойлогон нерсе бул депрессиябы? Анда келиңиз, Шайлообек мырза, сизге. Мына Айнура, өзүң айтып калбадыңбы? Депрессияга батып кеттим депчи. Чөгүп кеттим десе туура болот да. Анткени адамдын көңүлү чөгө баштайт. Бул депрессия эң биринчи эмоцияга, адамдын көңүлүнө байланыштуу. Бул жерде 3 негизги белги бар. Биринчи, адамдын көңүлү чөктү. Бул 3 деңгээлде болот. Мисалы, жана мен айтып өтпөдүмбү? Сормосаска тизесине чейин кирди, белине чейин кирди, анан кекиртегине чейин кирди деп. Бул баягы жеңил түрү, орточо, средней тяжести деп коебуз. Анан тяжелая депрессия бул жанагы кекиртегине чейин киргени. Бул көңүлгө байланыштуу. Ошол эле кезде аң сезимдин иштеши, мээнин иштеши, адамдын ой жүгүртүүсү, акыл калчоосу. Мына ушулар акырындап жайлай баштайт. Жай жүрүп калат да, мурункудай эмес. Акылы тунуп эмес. Жана ясность мышления деп атпайбызбы? Ушул жоголот да. Адамда бир вязкость мышления деп коебуз. Мындай ушу жайлап, анан секин дегендей түшүнүктүү болуп калат. Анан адамдын кыймылы да жайлай баштайт. Мына ушул 3 негизги триада дейбиз. Бул депрессияга сөзсүз түрдө депрессияда болуш керек. Мындан сырткары дагы бир нерсеге өтө көңүл бөлүп коюшубуз керек. Бул депрессия акырындан тамчы жана бир чака суу болуп, бир чоң чара суу болгондой эле акырындан адамдын көңүлү чөгө баштайт. Мисалы, мени сүйүнткөн, кубанткан, менин көңүлүмдү ачкан, мени кызыктырган нерселер мурункудай кубантпай калат, мурункудай сүйүнтпөй калат. Адам бу сүйүнүч, кубаныч касиетин жогото баштайт. Мына ушу жери өтө маанилүү. Муну
ангедония деп коет. Баягы турмуштагы бизде баарыбызды эле сүйүнткөн нерселер бар да. Көп нерселер кубантат. Мисалы күндүн чыгып келатышына баарыбыз кутмантаң деп атпайсызбы? Ал эми таңды тосуп аябай сонун күн чыгып келатканы бул баарыбызды мындай өзүнө тартып алат. Күндүн батып баратканы. Мына ушул сыяктуу табигаттын сулуулугу, булбулдардын сайрашы, музыка. Мени эмнелер кубанткан болсо, спортпу, менин баягы өзүмдүн бир хоббим бар да. Мына ушулар дагы мени мурункудай сүйүнтпөй калат. Мында кандай жада калса таттуу тамак дагы. Тамактын дагы даамы жок сыяктуу, супсак сыяктуу болуп калат. Мына ушул ангедония деген термин менен айтылат да. Анан адамдын уйкусунун бузулушу. Мына ушул 5 белгилер негизги белгилер болуп эсептелет. Ал эми кошумча белгилерди ала турган болсок, бул соматика деп коебуз, ички органдарына байланыштуу. Мисалы жүрөктүн тез-тез согушу, же болбосо ооздун кургашы, же болбосо ичтин катышы, запор деп коет. Мына ушундай кээ бир жерлери сайышып, аппетиттин жок болушу, булар соматикалык белгилери. Булар көп, булар бир 20га жакын ушундай белгилери бар. Булар бир кошумча да, башка ооруларда да болот. Но бирок депрессияда дагы ошол чогуу жүрөт. Чоң рахмат. Биз көбүнчө баягы көңүлүбүз чөгүп, тамакка баягы табитибиз тартпай калса эле мен депрессиядамын деп коет эмеспи? Бул жөн эле депрессия эмес экен да, демек, Биз өзүбүзгө өзүбүз качан ушу диагнозду кое алабыз же сөзсүз адис коюш керекпи муну? Муну биринчиден сөзсүз түрдө же психолог, же болбосо психотерапевт, психиатр ушу үчөөнүн бирөө коюшу керек. Тегерегиндегилери деле андай специалисттер жок болсо деле үйдө чогуу жашаган адамдар байкап калат. Адамдын мурункудай болбой, башкача болуп, өзгөчөлөнүп, өзү жалгыздап, анан көбүнчө эле баягы бир күн кечкеле уктагысы келип, өзүнчө бөлүнүп алып, көпчүлүгү жана стенканы карап алып, ушундай эле мындай өтө мындай алып көргөндө бир сөз менен алганда пассивный болуп калат да. Анан бул 1 айга созулбайт, бул 3 ай, 4 ай, 5 ай, жылдап, керек болсо бир 7-8 жылга чейин созулуп кеткен депрессиялар бар. Преддепрессивный деп да коет го, преддепрессивное состояние депчи. Бул учур эмнеси менен айырмаланат? Бул эми мындай алып көрө турган болсок, бул депрессия, стресс, психосоматикалык оорулар баары тең ушу мээге байланыштуу болгондуктан, адамдын мээсине, центральный нервный системага байланыштуу болгондуктан, бул жерде ушул адамдын мээсинде көп бөлүктөр бар. Например, биздин ой жүгүртүүбүз, акыл калчообуз, алдыңкы кара головной мозга, фронтальная часть деп атпайбызбы? Бияка байланыштуу боло турган болсо, ал эми депрессия болсо лимбический системага. Лимбический система дегенибиз бул эмоцияны тейлеп турган нервный клеткалар. Ал жерде гормондордун бөлүп чыгышы, жанагындай стрессте адреналин, кортизол, жана серотонин дегендер чыгып атпайбы? Мына ушул гормондордун чыгышына байланыштуу биз аң сезим дегенде эки нерсеге көңүл бөлүшүбүз керек. Аңдап, тыңдап, акыл калчап, бул мыслительный процесс да. Ал эми аң, сезим деп атабыз. Сезим дегенибиз бул ошол эмоцияга, ощущение, чувствого байланыштуу да. Эми мен айла жоктон терминдерди кошуп сүйлөшүм керек. Анан кичине элге түшүнүктүү болуш үчүн кичине баягы медициналык терминдерден айтып, же болбосо биз баягы маалыматты көбүнчө орус тилинде алдык да. Анан ошол терминдерди да кошуп кетпесем түшүнүксүз болуп калат. Мысленно-чувственная петля деп коебуз. Кандай ой болсо, ошондой сезим болот. Мисалы, биз өткөндөгү бир жакшы окуяны ойлоп турсак, көңүлүбүз көтөрүнүп, сүйүнүп турабыз. Сүйүнүү деген сезимде бул башка биохимический процесстер. Уже эндокринный система башка гормондорду бөлүп чыгарып атат. На серотониндин эмеси көтөрүлүп атат, дофамин чыгып атат мисалы. А эгерде бизди мени капа кылган адам, мени ыза кылган адам, мени тилдеп, ушундай кордоп, басынтып койгон адамды эстеп турсам, анда менин настроением акырындан түшө баштады, көңүлүм чөгө баштады. Мен анда
уже эмне болуп калдым, акырындан бир субдепрессияга түшүп калдым. Көңүлүм чөгүп кетти. Эмнеден башталды? Ойдон башталды. Көрдүңүздөрбү? Ой, анан сезим. То есть аң, сезим. Экөө мысли чувственная петля дейт. Кандай ой болсо, ошондой сезим болот. Кандай сезим болсо, кайра ошондой ой болот. Чоң рахмат. Шалиок мырза, мисалы баарыбызга эле маалым, баягы жакын адамын жоготкондо, терең кайгыга батканда адам депрессияга түшүп калышы мүмкүн. Андан тышкары дагы депрессияга бизди алып келе турган факторлор кайсылар? Мына бул жерде бүгүн айтып атпайбызбы? Мы живем в век стресса депчи. Бүгүн эми алып көрсөңүздөр, стресс ушунчалык күч алды. Депрессия оорусу 25-жылы 1-орунга чыгат деп атат. Сердечно-сосудистый заболеваниядан дагы 1-орунга чыгат деп атат. Себеби бул жанагы башында айтып кетпедикпи, чума депчи. Бул жайылгандан жайылып баратат. Жайылгандан жайылып баратат. Адам эң кызыгы. Адамдардын турмушу канчалык жакшы болгон сайын, адамдардын турмушу канчалык оңолгон сайын, аякта да депрессия көбөйүп атат. Мисалы Европанын өлкөлөрүндө, Европада билебиз, Швейцария, Голландия, Норвегия дегендерде жашоо уровень жашоосу аябай бийик да, биздикине караганда аябай бийик. Эми ошол жакта дагы депрессия жогору, көп кездешет. Анан кийин ал жакта да суицид, жана өзүнө өзү кол салгандар, өлгөндөр. Анан ошол жерде суроо туулат. Мына эми баары эле жанталашып эшикке чыксаң, көбүрөөк акча таба коелу, миллион тапсак проблеманын баары чечилет. Бул должностька жете калайын, анан тигинте калайын, минте калайын дейт. Анан адам ошого жетет. Андан ары эмне болот? Мына ошол кызык болуп атат. Эң негизги бу жашоонун маңызында жана бир сөз бар го, смысл жизни деген. Мен эмне келдим бул дүйнөгө? Кайдан келдим, кайда баратам? Мени эмне үчүн жаратты экен? Мына ушул суроолорго биз жооп бере турган болсок, анда да буюрса депрессияга убактыбызда болбойт. Анда биз бул депрессиядан чыгып кетебиз. Демек, сиздин айткыңыз келгени бул депрессияга кабылбаш үчүн адам жашоосунун маңызын издеп жашашы керек. Эгер биздин ийгиликтерибиз, жашообуздун максаты жанагындай көрүнүктүү материалдык нерсе же социалдык абал менен белгиленсе, андан арычы дегенде биз бир туңгуюкка кептелип калабыз. Эми баары эле ушул деңгээлде ойлоно албайт да. Адамдардын интеллектуальный уровень боюнча ылдыйкы деңгээлде, орто деңгээлде, жогорку деңгээлде болуп атпайбы? Эми жанагы өзүбүз эле айтып кеткен стрессти дайыма экиге бөлүшөт да. Стресс, острый кармаган стресс, анан хронический стресс деп коет. Мисалы, острый стресс бул бир жерде авария болсо, дароо биз жүрөгүбүз лакылдап, жүрөгүбүз түшүп, давление чыгып, жүрөк лакылдап, ушундай острый стрессти башыбыздан өткөрүп атпайбызбы? Анан ал уже кайрадан баягы машинеңди оңдотуп, жаракатыңды оңдоп алсаң, анан унутуп каласың аны. А кээ бир адамдар унута албайт. Кайра эле баягы ичиндеги роликти айландыра берет. Мына биздин мээбиз айвандардан айырмасы, айванды, например, бир эликти карышкыр кууп келатса, ал стрессте да. Ооба. Адреналин укмуш чыгат да. Стресс, адреналин укмуш чыгып, жанталашып качы, жанагы стрессте закон бар да, бей или беги деген. Кач, же болбосо кол сал дейт. Ал байкуш качты. Анан кутулду. Анан кутулгандан кийин сразу эле кайрадан оттоп кирет. Сон чөптөрдү жеп, жыргап, кайрадан тамагын жей баштайт да. Адам антип албайт. Адамдын бир жаман жери кайрадан ойлоно баштайт. Эгерде тиги карышкыр мени кууп жеткенде, андан ары эмне болот эле? Анан дебанан кийин баягы пессимистический бир кинону көрө баштайт. Анан ошо мен ичиндеги видеоролик иштей баштайт. Анан ошентип анан биз острый стрессти хроническийге айландырабыз. Ал өтүп кетти да. Жок, биз уже аны мээге уже бекем сактап алабыз. Ушул жерден адамдын мээси кадыркы болуп аткан окуя менен боло турган окуяга бирдей реакция берет да. Жана мындай деген дагы бир эми кичине орусча кошуп коеюн. Воображаемый фрукт и действительный фрукт одинаково действует дейт. Мисалы, лимон дегенде оозубуздан шилекей бөлүп чыгарылып атпайбы? Лимонду кичине кесип туруп оозубузга салсак, деп атпайсызбы? Лимон жок, а бирок бизде шилекей чыгып атат. Ошол сыяктуу эле мээ ушундай иштейт да.
эгерде биз жанакы острый стрессти ойлой турган болсок, кайрадан тигинтип калганда эмне болот эле? Жана жерден жакшы өтүп кетти, машина шуудап өтүп кетти, болбогондо мени уруп кеткенде эмне болот элем? Анан кийин барып больницага түшөт элем, ойбой, жаман балдарым болот эмне элем. болот эле деп. Ошол кезде эмне болот? Кайрадан адреналин чыга баштайт. Мына ошо адреналин чыккандан баштап биз уже өзүбүздү жаман сезе баштадыкпы? Ойлор менен сезимдер ушундай жанагындай бирге баштайт. Сварка менен кармагандай. Анан биз канчалык көбүрөөк ойлой берсек, ошончолук адреналин чыга баштайт, негативный эмоциялар көбөйө баштайт. Мүмкүн депрессиянын түбүндө ушул стресс жатат. Эми бул стресс экиге бөлүнөт. Острый стрессти түшүнүктүү, Ал эми хронический стресс дегендер кайталана берсе, кайра кайталана берсе. Мисалы, бир үйдө бир наркоман болсо, или бир алкоголик болсо, или бир лудоман болсо, лудоманды билесиздер, зависимость от азартных игр деп атпайбы? Эми ошол алкоголик ичип келген сайын үйдөгүлөрдүн давлениясы көтөрүлө баштайт. Үйдө уруш талаш боло баштайт. Анан ал токтоп калат. Анан бир ай ичпей калат. Анан бир айдан кийин кайра баштайт. Анан эмне болот? Кайрадан баягылар башталат. Мына ушинтип атып, ушул жанагы биз айткан мысле-чувственная петля акырындан анан бекем орун ала баштайт. Эми элестеткиле, алкоголик бул бир ай оорубайт, 5 ай оорубайт. Бул ошол тегерегиндеги 5 кишини, апасын, атасын, аялын, кызын, баласын хронический стрессти алып жүрөт. Хронический. Кайра кайталана берди, 5 жыл болду, 10 жыл болду, 15 жыл болду. Анан эң кызыгы, ошол үй бүлөдөгү адамдар, кыйналып аткан адамдар, мунсуз жашоону элестете албай калат. Мындай башка бир жашоо бар экен, бир мындай бир сүйүнүп, кубанып жашоо дегенди ушунчалык эңсешет, ушунчалык каалашат. Ичкенде ар кимдин характери ар кандай да. Кээ бирөө ичкенде эч зыяны жок үй бүлөсүнө. Кээ бирөө ичкенде үй бүлөнү терроризировать этет, кызыл камчы сабайт, талкалайт, оскорблять этет, кышында кууп чыгат, балдары дайыма уялат. Анан 3 проблема коштоп жүрөт. Жумушунда проблема, семейный проблема, анан финансовый проблема. Булардын баары оготер стрессти өлгөнгө көмгөн кылат. Ушундай. Чоң рахмат. Жогоруда мен да айта кеттим элем, ушул стресс, депрессияга адам өзү эле баягы тубаса жакын болгон, бул эмнеден улам болушу мүмкүн деп эфирден тышкары сөз кылып кеттик элек, Адамдын мээсинде кандайдыр бир зат бөлүнүп чыгып тургандыктан, ал ушул депрессияда болобу дайыма да? Ушул жөнүндө да айтып бериңизчи. Эми бул психиатрия илиминде жанагы адамдын акцентуация личности деп коет, или да бир пограничный состояние бар да. Биякта оң жакта здоровый адамдар турат, сол жакта ооручан адамдар турат. Ортодо ушуга ооруга жакын адамдар бар да, ортодо жүргөндөр, пограничный деп коет. Булар өтө көп адамдар бар мындайда. Мына ушулардын ичинен тревожно-мнительный деп коет. Эми муну кандай кыргызча которобуз? Сиз жардам бербесеңиз. Чочулап, коопсузданып, коркуп, тынчтыгы жок, өздөрүнүн эле тынчы кетип, аябай мындай тырчылаган адамдар да. Анан мындай өзүнө баарына жүрөгүнө жакын алган адамдар. Мнительный адамдар, мына ушулар көбүрөөк депрессияга түшүп калат. Адамдын мээсинде мен ушул жакында бир окуяга туш болдум. Бир адам чет жакта досум болуп калат. Психотерапевтке барса, ал ушинтип айтыптыр да, мээде бир зат бөлүнүп чыккандыктан сенде хроническая депрессия депчи. Анан мен биздеги эле адамдардан сураштырып көрсөм, аны деп таң калышты психологдорчу. Анан психиатр катары буга кандай комментарий бересиз? Эми мен бул жерден өтө белгилеп кетим керек. Азыр биз айтып атпайбызбы? Бул маалымат заманында век информация жашап атабыз. Мындай деген да бир термин пайда болду. Инфо-цыган. Түшүнүп атасыздарбы? Азыр аябай популярдуу болуп атпайбы? Тигиниси деле коуч болуп алды, бул деле вебинар, семинарларды өтүп атат. Адамдардын башы айланып калды. Ким бул настоящий эксперт?
Мына мен 45 жыл психиатрияда, наркологияда, ушу медицина тармагында жүрөм. И то мен билбеген нерселер толтура. Анан кеченкили бир адам тияктан бирдемени окуп, бияктан бирдемени окуп алып эле, анан кийин эле тиги блогер болуп алды. Анан аны элдин баары угуп атат, анан аныкы туура экен деп атат. Ошон үчүн сен өзүң башында айтып кетпедиңби Майнура? Касапчы. Кыргыз эмне деген? Бөдөнөнү сойса дагы качапчы сойсун деген. Ошон үчүн кичине мындай билген специалистке барыш керек да. Бизде Кудайга шүгүр Кыргызстанда. Биз жана Совет убагында билим алдык. Бизди ар бир 5 жылда Союздун ар бир чоң шаарларына жөнөтүп, анан ошол жерден билимибизди жогорулатып турчу. Ар бир 5 жылда, кээде 3 жылда. Биякта постоянно семинарлар болуп турчу. Ошондо дагы бизде толгон токой суроолор бар. Толгон токой чечилбеген нерселер бар. Адамдын аң сезими өтө татаал нерсе, өтө назик нерсе, өтө сырдуу нерсе. Биз бүгүнкү күнгө чейин мына улам-улам барган сайын жаңы нерселер ачылып келатат. Жаңы нерселер ачылып келатат улам-улам. Мисалы, ушул эле стресске, ушул эле депрессия темасына келе турган болсок, депрессия болуп турган адамда негативный эмоциялар көбөйүп кетти дедик. Бул негативный эмоциялар көңүлдүн чөгүшү, коркуу, чочулоо, уялуу, корунуу, басынуу, ардануу, тарынуу көп да. Негативный эмоциялар. А бул эмне дегенди билгизет? Бул низкая вибрация. Ал эми сүйүнүп, кубанып, оптимист болуп, жадырап, жайнап, багандай энергичный болуп турган адамда мында высокая вибрация бар. Вибрация деген эмне? Бул бизден чыккан энергия. Мына ушул энергия үй бүлөнүн баарына таасир берет. Эгерде бир адамдын көңүлү чөгө турган болсо, үй бүлөдөгүлөрдүн баарынын көңүлү чөгөт. Кантип муну билебиз? Анткени бу бүгүнкү күндө окумуштуулар айтып атпайбы, бир аура диагностика деген бар. Менден чыккан энергияны кадыр уже тартат. Жана бизде жүрөктү тартып атпайбы? Электрокардиограмма, мээни тартып атат электроэнцефалограмма. Эми мына Америкада институт математика мозга деген бар, стой сердца. Ушул жүрөктөн чыккан импульстар менен эмоцияны расшифровка кылып атат. Өтө кызык бул. Анткени биздеги эмоциялар мага өзүм эле таасир бербестен, тегерегиме да таасир берет. Ошон үчүн жана Фрейдтер, Юнг айтып кеткен да, коллективное бессознательное. Биздин коомдо канчалык терс жанандай негативный эмоциялар көп боло турган болсо, бул өзүнчө бир энергия да. Аябай мындай толуп турган бышып кеткенден жарылып атпайбы? Вот. Депрессия дагы ошондой негативный эмоциялардын туу чокусуна жеткенде, анан ошондой жана суицид, өлсөмбү деген ойлор пайда болуп атат. Вот. Ошон үчүн мына бабыреке биздин шаардагы мен дайыма ушул маселени козгоп келем. Шаардагы жанагы машиненин көптүгү, пробкалар, стресс кап келип атпайбы? Эми ушуну өзүбүз кылып атабыз. Эмне үчүн? Мисалы, бир күн жөө жүрсөк болобу? Бир күн автобуска түшүп алып, шаарды кыдырып, жанында кишилер менен сүйлөшүп, жадырап, жайнап, ошол күндү жакшы өткөрүп койсом болобу? Бул күн кайсы күн? Бул күн мусулмандардын майрамы 5-күн. Мына биз мактанабыз. Бизде Кыргызстанда 80% мусулмандар жашайт деп. А мусулмандар хадиске амал кылып койсо эле, ошол бир күн сон болуп калмак. Ал кандай хадис? Ал мындай хадис. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам мынтип айткан. Эгерде сен үйдөн чыгып мечитке келе турган болсоң, жөө. Ар бир кадамыңа сооп бар. Оң бутуңду чыштаганда бир сооп жазылат, сол бутуңду чыштаганда бир күнөөң кечирилет дейт. Анан ал жердеги имам молдоке айтыш керек. Туугандар, келгиле ушул хадиске амал кылалы. Эмне болот? Биринчиден, шаарыбызда машина азаябы? Аба тазаланабы? Экология бул. Анан өзүңдүн нервиң. Айланайын, сен биринчи машинеге автобуска түшүп көрчү, кандай жыргал.
Кадыр мына отуруп алып туруп турасың, тиги артындагы папылдатып атат, бирин бири момтуп кесип атат, жанталашып эле атат. Бир күн нервиңе салат да. Туурабы? Мына ошол бир эле хадиске биз чоң резервди колдонбой атабыз да. Мына стресстин, депрессиянын башталышы стресс боло турган болсо, бул ошо стрессти азайтыштын бир жолу биз ушу чоң резервди колдонбой атабыз. Чоң рахмат. Эми менде дагы бир суроо бар да. Мисалы көп айтышат, аялдар депрессияга жакын болушат, эркектер алысыраак деп. Статистикада ушинтип бөлүүгө болобу, же бул адамдын өзүнүн эмоционалдык күчтүүлүгүнөн көз каранды, психикасынын күчтүүсүнөн? Чынын айтсам, мен ушул туурасында статистиканы көп көңүл бөлүп карап турмун. Бирок мындай алып көрсөң, бир кызык, аялдардын түшүгү көп. Даже 2 есе 3 есе түшүгү көп. Ооба. Аялдардын ден соолугуна дагы чоң зыян келет. Например, аял төрөттөн кийин 40 күн восстановление болуп атпайбы? Анткени жана ичиндеги бала бүткүл ошол энедеги бүт микроэлементтерди, белки, жиры, углеводы, эмне назик тамактар боло турган болсо, бүт бала сорот. Эне байкуш ошого берет. Андан сырткары ал байкуш түнү менен эмизет. Бул стресс. Уктабайт. Жалаяк жууйт. Аны мына баарыңар билесиңер. Эми мындай ойлоп көрсөң, ошо аялдар көбүрөөк стресске дуушар болот десең, жок. Наоборот, ошол аялдар чыдамкай болот. Ошол аялдар күчтүү болот. Ошол аялдар тиянын бир жагынан эмизип атат, бир жагынан тамагын жасап атат, бир жагынан кирин жууп атат, еще плюс күйөөсүнүн дагы жумуштарын, проблемаларын чечип атат. Демек, бул түйшүктөн эмес. Түйшүктөн эмес. Бул депрессия дагы эле табышмак боюнча келатат. Эмне дегенде, мисалы, мусулмандардын ичинде, эгерде жанагындай намаз окуган адамдардын ичинде дагы депрессия кадыр күч ала баштады. Эмне үчүн муну мен айтып атам? Мына бүгүнкү күндө интернетте да ушу күчтүү психиатрлар пайда болду. Именно духовный факторго өтө чоң көңүл бөлгөн. Мисалы жанагы Диана Олейник, жана Григорьев дегендер доктор медицинских наук, анан профессор еще плюс, он священник. Мына ошолар айтып атат. Это бесовская болезнь дейт. Ойлор кайдан келет? Бир күндө адамда 70 000 ой пайда болот. 70 000. Ушул ойлордун канчасы адамдын өзүнө байланыштуу? Канчасы кайдан келет? Окумуштуулар бүгүн айтып атат. Ме только приемник сыяктуу гана ойлорду тартат. Анан кайра ретранслятор кайрадан ойлорду кетирет. А так биз ой кайдан келет да табышмак. Ана ушул жерде Экхарт Толленин бир жакшы сөзү бар да. Мысли дейт. Плохой хозяин, хорошая слуга дейт. Ойлор бизди жеп коюп атпайбы? Ана кыргызда айтат го. Санаасы жок, сары сууга семирет деп. А бизде ойлор бизди депрессияга түшүрүп коюп атат. Демек, адамдын канчалык көбүрөөк бош убактысы болсо, ошончолук көбүрөөк мындай жаман ойлорго же негизи эле ойлорго көбүрөөк орун берет деп тыянак чыгарсак болобу? Мен кошулуп кетсем болобу? Келиңиз Аселечи. Жана агай айтты го, эми аял киши көп түйшүктөрдүн арасынан баягы депрессияга түшпөйт депчи. Мен ушул жерде айтмакмын. Бир четинен эгерде ошол жаман ой жок болгон аял болсо, получается, агай жана айтып кетпедиби? Терс жанагы оң ойлор болот депчи. Эгерде ошондой позитивный адам болсо, ал ошол түйшүктөр ага жардам берет дагы, и ал ошондон күч алат. Алаксып кетет. Но ошол эле учурда эгерде ал депрессиядагы адам болсо, получается, эгерде мен терс ойлордо болсом, ал түйшүктөн наоборот огош бетер ошол түйшүк как нагрузка. То есть ал чыгарбайт, ал наоборот огош бетер. Сиз айтпадыңызбы чөгөт деп, Мисалы башында балким тизеден болсо, мисалы мен эми после родовой депрессия деген билип калдым да, экинчи баламдан кийин. После родовой психоз. Мага учурунда ошентип айтышты да. Анан получается ошол жана тизеден болсо, анын үстүнө да, получается, тияка жетишпей, бияка жетишпей, жана сиз айткандай баланы да эмизип, анан
эме уктабай тамак жасаш керек, үйдүн түшү көп да. Бул получается сен малынган киши огош бетер малынат дегендей да. Эч ким ага жардам бербейт, а наоборот ошого түртөт деген сыяктуу да. Үйдө эле отурасың, минтип коюп койсуңбу деп алдыда Селайым, алдыда сизге кайтабыз буюрса. Эмне себептен сурап калдым дегенде, ушу эмнегедир коомдо изденгендердин көбү айымдар да, көбүрөөкчү изденгендер, кокой минтейин антейин деп аракет кылгандар. Анан кээде карап отуруп мырзалардын ролу каякта, мырзалар кайда деп издейм да, кадимкидей көзүм мененчи кайсы жерде деп. Андан ары ошо депрессия жөнүндө сөз кыла кетпедикпи? Депрессия жөнүндө сөз кылып жатпайбызбы? Бизде көбүнчө баягы тамеки, арак, баңги заттар менен алаксып, мен депрессиядан чыгып кетем, же болбосо ушуну кылсам мен депрессияга батпайм, өзүмдү алаксытам дегендер да бар го. Эми муну оорулар деп айтабызбы, же зыяндуу адат деп айтабызбы, айтор. Чын эле тамеки, арак, баңгизат дегендер депрессиядан сактайбы адамды, же тескерисинче депрессиядагы адамдар ошону колдонушабы? Бул жерде эми депрессия менен баңгизаттарды аралаштырбай эле койсок болот, бирок бардык адам көңүлүн көтөргүсү келет. Маанайын көңүлүн көтөрүп, мындай алганда күрдөөлүү, толук кандуу жашагысы келет да. Ооба. Анан ушул жерде жана психоактивное вещество деп коебуз. Бүт арагы дагы, табекиси дагы, наркотиктердин баары тең ушу аң сезимди өзгөртөт да. Анан мына байкап эле атабыз, жайында жанагы күн ысыганда баары тең эле ушул эң жеңилдеп пивага бир чети суусундукту кандырат, экинчи жактан көңүлүңдү көтөрүп, мындай бир расслабление кылып, адамдарды бир кандайдыр бир жакшы акыбалга алып келип коюп атат да убактылуу. Мына ушундан ушул мен байкашымда ушу жана сиз айтып кеткен айымдар, жаш эле айымдар ушу пивадан ичип коюп, тамекиден чегип коюп, анан кийин кандайдыр бир деңгээлде стрессти снимать этип атат. Убактылуу ошол нерсе жардам берип атат. Анан бул жерден тузакка түшүп калгандар бар да. Анткени мына бүгүнкү күндөгү чоң проблемалардын бири пивной алкоголизм. Акырындан. Депрессиядан чыгыш үчүн или баары эле стрессти снимать этиш үчүн пиво менен арак бул жардам бербейт. Убактылуу гана алаксытат адамды. Анан кайра эле баягы ошонун кылтагына түшүп калат дагы 10 эсе азабын жейт. Демек чыгуу жол эмес, Бул жол эмес. Биздин жаныбызда Асель Сандаловна дагы эжекебиз бар. Сизди чакырганымдын себеби бул депрессияга түшүп, ошону жеңип чыккан адамдар оңой менен камерага чыккысы келбейт экен. Бирок ошо макул болуп келип бергениңизге рахмат. Мага дагы мындай живой свидетель деп коет го, адам мына мен жеңип чыккам деген адам менен баарлашкым келди. Жогоруда агай бул баардык жагын психотерапевт Адис катары айтып бербедиби? Ушул учурларда агай айтып атканда сиз өзүңүздүн башыңыздан өткөн депрессиядагы абалды көрдүңүзбү? Алгач айта кетейин, мен кайсы учурда айтып берейин деп сунуштады Асель эже. Мен көрөрмандарыбызга анан төрөттөн кийинкиби же жолдошум менен конфликт болуп үй бүлөдөгү чыр учурундабы деп мен экинчисин тандап алдым. Анткени төрөттөн кийин баягы төрөгөн айымдар көп да, а башка учурда биз мындай көп аңдай бербейбиз го. Ошондуктан мен сиздин ушул үй бүлөлүк конфликт, үй бүлөлүк кыйынчылык учурда айтып берсеңиз деп сурандым. Агай айтып аткан учурда өзүңүздү көрө алдыңызбы ошол учурда? Ошол абал менде чын эле болгон деп. Ооба, агай айтып атканда көп нерселерди ичимен ойлоп аттым. Анан негизи кыргыздын жашоо шартына келгенде биздин жашообуздагы көп нерсе да түрткү болот экен да. Анан кийин өзүм окуп азыр агай жана сурап кетти, коуч-консультант болгондо бул ошол психиатриянын бир бөлүгү болуп калат да. Но биздин бөлүгүбүз больше адамды угуу да. Эң биринчи баягы адамды угуудан башталат. Анан ошол учурларда мен байкадым да, что эң биринчи меники ата-энем кичинекей чагымда ажырашып кеткен. Ошондон дагы баягы агай айтып кеткендей стресс, депрессия, травмалар бар. Анан мен чоң тайнем колунда тарбиялангам. То есть базовый жана доверие, базовый прикрепление деген ошол нерселер бузулган деген сыяктуу. Анын да кесепеттери бар. Анан подростковый учурда
чоң тайнем менен чогуу жашачубуз. Анан агай айтып кеткендей, ал ишчү да. Анан ошонун последствиясы, травмалары. Бир периодтарда мен только на повышенных тонах сүйлөчүм да. Баягы акырын сүйлөбөйсүң, кыкырып сүйлөйсүң да. Ошондой учурлар болгон. Андан кийин получается ошол уже турмуш куруп балалуу болгондо, экинчи балалуу болгондо ошо экөөнүн аралыгы жакын. Анан баягы бала менен үйдө эмизейин десем, экинчи балам үстүнө секирет да. Анан ошол учурларда эмне кыларымды билбей эле ыйлап, же тамак жасай албайм, же үй жыйнай албайм сыяктуу өзүм жоготуп, анан же хронический мындай жанагы уктай албай, же наоборот только уктагым келип деген сыяктуулар болгон да. Андан кийин бирок ал деле өтүп кетти. Анан ошо жанагы жолдошум менен болгон учурда получается анализ деп азыр артка карасам, биз авария болгонбуз да. Анан ошонун последствиясы да болуптур. Анан выкидыш болгон, анын да последствиясы болуптур. Анан бир учурда иши кылып мен ал учурда ойлогом да, просто ошо эме жолдошум менен мамилем начарлап кетип, ошондон ушундай состоянияда болуп атат болушум керек депчи. Артты карап эметкенде получается жана выгорание деген бар, жумуштан постоянно болгондон. Ошонун баары баягы кошул ташыл болуп, баары биригиптир да. Көп нерсе, көп факторлор влиять этиптир да. Анан мындай азыр карап атам, бул негизи кыргыздарда депрессия деген мурун жок эмес, жок эле болчу, анан азыр каяктан чыкты деген суроолор болуп атпайбы, ошондой сыяктуу. Мурун жашоо шарты, условиясы башкача болчу да, азыр башкача. Асель айым, ошол учурдачы мисалы сизди кантип билдиңиз ошо депрессияда болгонуңузду? Ошол учурда сизге бирөө диагноз коюп, Асель сен депрессиядасың деген адамдар болдубу? Биринчи, конечно, ошол учурда мен өзүм түшүнгөн эмесмин, что мен депрессияда жүрөм. Но бирок физическая усталость. Агай айтып кетти го, жана неактивный болуп эле баягы эчтеке кылгысы келбей калат деген сыяктуу. Көңүл чөгүү. Тамактын даамын сезбейсиң. То есть получается, тамак жеп атасың, бирок баягы канааттануу жок да. Анан дагы эмне болду? Ошол уйкум же түнү бою уктабай чыгам, же наоборот хронически постоянно уктап калам. Уйкум эле келе берет деген сыяктуу. Анан эмнеден байкадым, это то, что жакындар менен жана сүйлөшкөндө, жана айтып кеттим го, подростковый периодда да ошондой болчу депчи, мындай на повышенных тонах только. Акырын сүйлөбөйм да, только кыйкырып. Эч ким эчтеке тээлекте эле уже сен раздраженный, сен уже состоянияң ошондой. Анан ошол состояние келгенде өзүм байкап, анан бир тааныш үй бүлө бар болчу, алар дагы ошо как коучтар, алар дагы ошо специалисттер, которые үй бүлөлөргө жардам берет. Анан ошолорго кайрылып, анан мен менен отдельно, күйөөм отдельно кылып, алар бизге жардам берип ошо терапия өттүк да. Канча учур жүрдүңүз ушундай абалда? Ичпей, тамактын даамын сезбей, уктабай же уктап? Байкашымча ошо 1-2 жылга чейин созулду го. Андан чыгуу жолуңузчу эмнеден башталды? Ошо байкасам, ошол учурларда эчтеке кылбай, эчтекеге кызыгым жок. Анан мисалы окружениемде балдарыма деле көңүл бөлбөй, күнүмдүк адаттык нерселерди, самый простой нерселерди даже кылгым келбей калды. Карасаң, үйүң жыйналган эмес, балаң каралган эмес. Анан мага эмне жардам берди? Ошо адамдар менен баарлашуу жардам берди. Анан смена обстановки да, то есть мисалы биз как раз көлдө жашачубуз, анан мен кадимкидей эле көчөгө чыгып гүлөйдө жөө басып калдым да. И мага ошол жардам берди. Анан ички дүйнөмдө ойлонуу. Анан китеп окуп баштадым. Ошол учурда вообще китеп окубай калгам, китепти карабай, анан өзүм негизи кол өнөрчүлүккө кызыгып, мындай түймө түйүп, сайма сайып кылчумун да мурунчу. Анан ошол 2 жыл вообще эчтеке кылбай калгам да. Анан кичинеден баягы өзүмдү башында кыйнап, тигини кылып көрөйүн, буну кылып көрөйүн деп кылдым.
кичине ошо депрессия жөнүндө да окудум. Өзүм аныктагандан кийин ошо башка адамдар сен депрессияда экенсиң, мондай кыл деп баягы кээ бир кадамдарды алар жазып берди. Кээ бир нерселерди өзүм изденип баштадым. Дары ичтиңизби? Самый простой эме жана алфабазол деп более самый простой, анан эме лицин деп эң мындай распространенный ошол эки нерсени ичтим. Чоң рахмат. Кадимкидей антидепрессант ичпейт. Ушундай ишенип айтып бергениңиз үчүн чоң рахмат, Асель эже. Менин билишимче сиз чет жактан билим алган, үй бүлөлөр менен иштешкен, үй бүлөлүк кеңешчи катары өзүңүздү позиционировать этесиз, туурабы? Ооба. Ушул окуганга чейин болгон да булар. Сиздин ошол учуруңуз кийин изденгенге түрттүбү сизди? Ооба, мен негизи мурун ойлочумун да, үй бүлөлөргө өзүнүн үй бүлөсү идеальный кишилер жардам бериш керек депчи. Бирок ушул ситуацияда мага именно ошол получается, эгерде мага эч ким жардам бербесе, ошол эле состояниеде калсак, анда мен күйөөм менен ажырашмакмын дагы, анан азыр менин балдарым тирүүлөй жетим болмок да. Тирүү ата энеси бар, бирок жетим болмок да. Бирок биз экөөбүз тең издендик, жардам сурадык, жардам беришти, анан дальше издендик. Биз как раз ошо үй бүлөлөргө жардам берген тренингтерге катыштык. Анан дальше дагы изденип атып, анан ошо 5 жылдын ичинде получается толук чечим чыгардык да. Баягы негизи үй бүлөлөргө башынан өтүп, анан ошол жолду басып өтүп, анан ар бир үй бүлө негизи определенный периодта ар кандай кыйынчылыктардан өтөт. Анан ошол баардык кыйынчылыктарды эгерде чогуу болсоңор өтсөңөр болот. Анан медицинада көбүнчөсү айтат, ооруу учурда эмес, профилактика кылган жеңилирээк деген сыяктуу. Бизге дагы көбүнчөсү кайрылышканда уже на грани развода ажырашабыз дегенде келишет да көбүч. Биз айтабыз лучше профилактика кылып, заранее ошол болбосун деп, болбосун деп. Мисалы көбүнчөсү коммуникация да, то есть жөн эле отуруп чай ичкен. Убакыт жок деген азыр жакшы терим эме бар го, шылтоо да. Тигини айтсаң деле, буну айтсаң деле убакыт жок деп, бири-бирине убакыт бөлүү. Негизи биз жолдошум экөөбүздүн проект менен чогуу иштечүбүз. Получается, биз 24 саат чогуу болчубуз да. Анан мен аягында көргүңүз келбей калчу эле. Жок, андай вообще болчу эмес, но бирок экөөбүздүн убактыбыз жок, мага сенин убактың керек дегенде, мен сен 24 саат жүрөм, кантип убакыт жок деп айтасың дечи да. Бирок чын-чынында келгенде именно вот жана качественное времяпровождение деп атпайбы, то есть бири-бирибизге убакыт бөлүп, кандайсың, өзүңдү кандай сезип атасың, жана агай айтып кетпедиби, тиги умственная эме цепочка депчи, то есть аң сезим экөө бир кетет депчи. Ошол эле нерселерди бири-бирибиздикин мындай эмне жөнүндө ойлонуп атасың, кандай өзүңдү сезип атасың деген нерселерди бөлүшпөй. И бул мындай көп үй бүлөлөрдө көнүмүш адат да. Баягы чогуу жашайсың, балдарды багасың, иштейсиң, акча табасың, бирок именно бири-бирине көңүл бөлүү ошо кээде жок болот да. Турган турпатыңа сүйүнүп эле, аман эсен экен болду деп, жатып калсаң эмне болду, ооруп калдыңбы деп. Асель айым, ошол учурда сиз депрессияда экен маалдачы жолдошуңуздун реакциясы жөнүндө айтып бериңизчи. Көбүнчө мен ушул эфирге даярданып атып, подкастка даярданып атып, көп китептерди карадым, бир нече психолог, баягы адамдарга консультация өтүп жүргөн адистерден сурадым да, кандай дегенде эркектер көбүнчө таштап кетет, эркектер бул нерсеге көп чыдабайт экен, же баягы көзүнө чөп салып баштайт экен дегендерди уктум да. Сиздин үй бүлөңүздөчү ошол учурда жолдошуңуздун реакциясы кандай болду? Байкуш чыдады дебейм. Негизи баягы экөөбүз тең Кудайга ишенебиз, анан ошон үчүн бири-бирибизге как колдоп жардам бергенге дайыма аракет кылабыз да. Бирок ошол учурда башында, наверное, мен өзүм түшүнгөн жокмун, ал деле түшүнгөн жок да. Но бирок чарчадыңбы деп ойлот. Ооба, чарчадыңбы же ушундай болуш керек деген сыяктуу эле жашадык окшойт да. Анткени
мен кыла албай төшөккө жатып калган учурларда көбүнчөсү ал жоопкерчиликти өзүнө алат да. Мисалы биздин 5 балабыз бар, 5 балада тең меники токсикоз сильный да. Ал учурда мен даже физически эчтеке жарабай эле жатып эле калам да. Ошол учурда ал дайыма жоопкерчилик өзүнө алып, балдары жөнүндө кам көрүп, тамак жасаш керек болсо тамак жасап, мектепке алып барып келиш керек же эме деген дайыма өз мойнуна алчу да. Анан ошол учурда деле мен баягы кыйналып өзүм жаман сезип аткан учурда ал ошо колдоп жардам берди да. Анан ошон үчүн как бы бул аябай мындай, не знаю, колдойгон ар бир адамга керек нерсе да, жаныңда түшүнгөн бирөө болсо деген. Сизге кайткым келип атат. Кошумчаңыз бар окшойт. Мен ошол жерден бир кошумча кылып коеюн. Буреки бүгүнкү күндө специалисттер мындай дейт да, депрессия бул высшей степени проявление эгоизма дейт. Кысык. Ооба. Анткени эго дегенде өзүңөр билесиз, мен. Мага, Мени түшүнбөйсүңөр, мени сыйлабайсыңар, мени сүйбөйсүңөр, мени жакшы көрбөйсүңөр, мен кыйналып атам, мен эле деп атпайбы? Значит, бул жерде ким башкарып атат адамды? Эго башкарып атат. Бу жерде мына эң кызык нерсе, бу двойственная природа человека деп атпайсызбы? Адам эки жүздүү деп атат. Бул точно да. Бардык адамда эки жүздүүлүк бар, бирок муну туура түшүнүш керек да. Бул биздин жаратылышыбыз. Адамда жакшы да касиет бар, адамда жаман да касиет бар. Адамда периште да бар, адамда жин да бар. Биз кээде туруп периштеге жакындайбыз, кээде туруп айванга жакындайбыз. Ошондой кылып жараткан да бизди. Эми ушул экөөнүн ортосунда, ушу эки таразанын ортосунда биз тең салмакта алып жүрө турган болсок, андай биз адамбыз. Анан кийин бул депрессия, бул жанагы отсутствие желания деп атпайбы? Мына ушул жерден Асел айым, мүмкүн Айнура сен которосуң. Отсутствие желания дегенде кандай түшүндүрөбүз элге? Мен жанагы ошол эле Ангедонияны пример келтирем да. Адам сүйүнбөй калат, эч нерсени каалабай калат. Прогулка жөн эле жаткан, аябай пассивный да. Анан жинин келет да, бери жактагылардын да жини келет. Көрсө, бул адамда ошол кезде бул жерде тандоосу адамдыкы парализовать этилип калат экен. Ошондо кичинекей нерседен башташ керек да, депрессиядан чыгыш үчүн. Особенно дыхательная гимнастикадан башташ керек. Хотя бы колун иштете башташ керек. Отуруп алып эле колун. Бутун иштете баштар. Отуруп эле, ошо жатып алып эле кичинеден. Ошондо анан кийин кан айлануу күчөй баштайт. Анан кийин, например, моюндарын кыймылдатып, акырындан кылса, мээде дагы бүт баары мээге байланыштуу да. Мээде гипоксия болуп атат. Депрессияны угутер күчөтүп атат. Ошон үчүн мына биз сөзүбүздүн аягында мүмкүн депрессиядан чыгыштын жолдоруна келип такалабыз. Мына ошондо айтып атат. Эң биринчи правильное мышление дейт. Биз баарыбыз эле туура ойлойбуз деп ойлойбуз. Жок, андай эмес. Ойлор мага кызмат кылыш керек. Ойлордон мен өзүмдү жакшы сезишим керек. Менин ойлорум эмне кылып атат? Менин ойлорум алып келип мени тупикке салып койду. Менин ойлорум алып келип депрессияга салып койду. Эң негативный ойлор күчөп отуруп, анан кийин мен эмне болдум? Ошо жерге келип такалып калдым. Мен мындан чыгыш үчүн биринчи кезекте оюма көңүл беришим керек. Эмнени ойлоп атам? Дайыма мен суроо берип турушум керек. Ойлор мага пайда алып келеби? Бул ойлор же мага зыян алып келип атабы? Биз кээде ошол ойлорго кеткенде, ошол ойлор бизди кандай соруп кеткенин, кандай тартып кеткенин биз билбей калабыз. Кандай ой болсо, ошондой сезим болот. Эгерде ошол ойлор тартып баратканын, негативный ойлорго берилип баратканымды билип калсам, стоп, мен сразу дем алам. 5 эле секунд. Эмнени ойлоп турам азыр? Боореке алтын башта эмне деген ой турат? Ой мага кызмат кылыш керек да. Мен уже позитив көтө баштайм. Вот биринчи правильное мышление, ойду туура ойлош керек. Экинчи правильное дыхание. Эгерде мен мына, например, жанагы эме кылган адам, депрессияга түшкөн адамдын дисбаланс болду да, биякта баягы негативдер көбүрөөк тартып кетти да.
эгерде мен дыхательный гимнастиканы усиленно жасай турган болсом, мисалы 10 жолу, 15 жолу, 20 жолу, 30 жолу беспрерывно вдох выдох жасап туруп, анан задержка дыхания кыла турган болсом, менде биякта мээнин ичинде сразу башкача уже гормондор чыга баштайт, башкача ойлор пайда боло баштайт. И эң кызыгы мен пациенттериме келгенде мен эмнени рекомендую? Когда задержка дыхания 30 секунд, 1 минут, 1,5 минут, 2 минутка жеткенде ушундай сонун кайф болот. Арагы жок. Мына ушуну жакшы билип алса, анан ошондо, например, 1 минут жөн эле тура бербей, зикир менен туруш керек. 1 минут. 1,5 минут зикир менен туруш керек. Бул эми баягы эмени пропаганда исламда эмес, любой бу молитва жөнүндө аябай көп эмелер бар. Мына өзүңөр интернетте көрөсүңөр, Джозеф Мерфи, терапия с молитвой деген бар. Бардыгы колдонот. Анткени бүгүнкү күндө уже точканы койду. Человек существо не разумное, а духовное. Духовность биринчи очередде туруш керек. Депрессия жөнүндө сөз кылып жатабыз. Сиз айтып бергенден тышкарычы, мисалы, депрессиядагы адам чын эле мындай терең батып кетсе, сиз айткандай кокосуна малынып калса, ал башка жакынынын жардамысыз чыга албай деле калат да. Чыгыш үчүн аны баягы адиске алып барыш керек, психотерапевт же психиатрга алып барыш керек, аны түртүш керек болуп калат да, баягы колун тартып чыгарыш керек да. Же бул учурда адам өзү каалаш керекпи? Жок, мен тажадым, ооба, мен айыккым келет дегендей. Нура, бул депрессияны тяжелый эпизодду Кудай таалам адамдарга бербесин. Бул өтө тяжелый да. Капкараңгы баары, эч нерсе кызыктырбай калат. Даже өзүнө карабай калат, жуунбай калат. Кичинекей эмчектеги баласы болобу, же ооруп аткан атасы барбы, аны карабай калат. Абсолютное безразличие. Көрдүңбү? Ушундай эмнени гана ойлоп атат. Эго жанакы айтып аткан эго бул высший эмеге келди да. Мунун депрессиядан чыгыштын жанагындай тяжелыйга түшүп калганда сөзсүз түрдө врачка кайрылыш керек. Врачтар да ал жерде баягы 24 саат контролдошот. Анткени суицид любой моментте болуп кетиши мүмкүн. Суицид. Вот. Бул учурда дары-дармек керек. Дары-дармек антидепрессанттарды бериш керек. Сөзсүз түрдө бериш керек. Ушул антидепрессант жана эмне деп койчу эле, транквилизатор деп койчу эле, ушулар адамды өзүнө көз карандылык боло албайбы? Аны канча убакта ичиш керек негизи? Же болбосо негизи эле көз карандылык пайда болбойбу ага? Бул абдан туура суроо. Бүгүнкү күндө бул өтө талаш суроо. Например, специалисттердин арасында, фармакологдордун арасында, психиатрлардын арасында чоң талаш болуп атат. Бул психотропный дарылар 3 чоң топко бөлүнөт да. Антидепрессант, аты айтып атпайбы, антидепрессант. Анан кийин нейролептик деп коет, антипсихотический лекарстволор бар. Андан сырткары транквилизаторлор деп коет. Эми буларга майдалап кирбейли, биздин угуучулардын башын оорутпайлы. Эң негизгиси бул дарыны колдонгондо мындай принцип бар. Мен дайым айтам. Араба же машина тыгылып калды саска. Ошол тыгылып калганда, машина тыгылып калганда биз аны сүйрөп чыгып, түртүп чыгарып коебуз. Анан чыккандан кийин эле түртүп жүрө бербейбиз да. Депрессиядан чыккандан кийин дароо дозаны азайтыш керек. Азайтып туруп, анан токтотуш керек. Вот. А көпчүлүгү болсо 6 айлап, 1 жылдап, 2 жыл, 3 жыл, 5 жылга чейин ичип жүргөндөр бар. Анан кийин, конечно, зависимость болот. Бул өтө жаман зависимость. Бүгүнкү күндө мына клоназепамдан канча адамдар зависимый болуп турат. Жанагы алкоголиктер склонны к зависимости. Наркомандар тоже. Мына булардын бир эмеге өткөрүп койдубу, бүттү, аракты да таштайт, тигини да таштайт, дагы токо тиги өтүп алат. Анткени булар дагы наркотиктер, психотропный дарылар. Мына ошо легализованный наркотик деп коебуз. Ошон үчүн булар менен дагы өтө кылдат иштешибиз керек. Анан буларга туура түшүнүшүбүз керек дагы. Отмен кылганда синдром отмены деген болбош үчүн биринчи дозаны кандай чоңойтуп туруп верхний точкага жетип оптимальный дозаны таптык да, жардам берип атат да. Анан ошондон баштап уже жардам берип, өзү уже жакшы боло баштаганда кайрадан кичинеден артка кетип азайтып анан токтотушубуз керек. Бул ошол депрессияга предрасположенный, депрессияга жакындык бул адамдын генетикасынан, тукумунан көз каранды болушу мүмкүнбү?
Депрессия, мен башында айтып кетпедім бе? Тамчы сияқты эле, акырынан тамчылап отуруп бир чака суу, бир чоң казан болгондой эле депрессияга дагы ушундай бир билинбеген негативдер алып келет да. Мына мисалы, адамдар бир күндө 23 жолу нааразы болот. Негативный эмоция, наалыйт. Наалыйт деген эмне? Недовольный да. ооба. Мына эшикке чыгып сурап көрсөңөр, эмнеге наалыйсың десең, Күн ысык. күн ысык, машина, пробка, карыз, деме тиги кымбатчылык. Анан эмне? Кредит. Анан коррупционерлер дегендер толуп кетти. Эмне болуп атабыз? Наалып атабыз, тиги деле наалыйт, тиги деле наалыйт. Анан эмне болду? 1 айын алдың, 2 айын алдың, 3 айын алдың, анан эмне болду? Анан адатка айланып калды наалыган. Это норма болуп калды. Кадыр наалыган адамдар аябай көбөйүп кетти. Айтпаңыз. Анан ошол наалып аткан адам эң кызыгы өзүнүн наалып атканын билбейт. Мына ушул жерден Асель айым айтып кетпеди, профилактика. Биринчи кезекте наалыганды токтотуш керек, депрессияга түшпөш. ыраазы болгондо да. Ыраазы болуш керек. Эгерде сен ыраазы болсоң дейт, жараткан Алла айтып атат. Мен сөзсүз түрдө жакшылыгымды көбөйтөм деп атат. Мына ушул жерде наалыганды токтош үчүн жанагы нуска деген менин проектим бар. Наалыба, ушак айтпа, сындаба, калпайтпа, ачууланба. Нуска бирок кыска. Наалыдыңбы, шакегиңди алып туруп бияка салып кой. Алып чыгарып атканда терең дем аласың. 5 секунд демди кармайсың, задержка дыхания. И өзүңө суроо бересиң. Ой, мен наалып идим да, 1, 2, 3, 4. Өзүмдү кечирдим. Кечир деп туруп, шакегимди чыгарып бияка салып коем. Кайра наалдымбы, кайра чыгарып, кайра бияка салып коем. Эмне кылып атам мен? Мен контролдой баштадым. Наалганымды контролдой баштадым. Канчалык мен ошол наалганымды жогойтсом, менде ушунчалык чоң шанс болот депрессияга түшпөгөнгө. Бул программаны бүт кыргыз элибизге жеткиришибиз керек. Баары колдонсо аябай сонун болот. Үй бүлөдө дагы, если аялы дагы, баласы дагы, кызы дагы баары тең ушул наалганды токтото турган болсо, ал үйдө аура сонун болот. Айтып атпайбы, эме деген илгери сөз бар эмеспи? Мой дом моя крепость депчи. Ал үйдө кут бар. Анан кээ бирөө сурап атат. А если наоборот, мой дом мой второй фронт. Анда эмне болот? Анда да депрессияга батат. Анда да депрессия болот. Ошон үчүн үй оазис болуш керек. Үйгө келгенде жадырап, жайнап, сүйүнүп, кубанып келесиң да. Вот мына ушундай болгондо, анан кийин Кудайым буйруса, депрессия да болбойт. Анан акырынан жашообуз оңоло баштайт. Рахмат. Ошол депрессияга түшкөн маал, түшкөн учур кайсы бир сезонго байланыштуу болушу мүмкүнбү? Мисалы, осенняя апатия деп көп айтышат, ошол сыяктуу чын эле сезон, аба ырайы дагы адамга таасир береби? Эми бул кичине чындык бар мында. Авитаминозду айткысы келип атат көпчүлүк. Жазгы учурда. Жазгы учурда дейт авитаминоз. Же болбосо тиги Ленинградда көбүнчө пасмурный погода, Британияда ошондой туманный альбион деп атпайбы? Ал жакта күн көрүнбөйт, анан ошондон болуп атат деп атпайбы? Но анда деле кичине чындык бар. Аз-маз баягы и так настроениясы түшүп турса, еще плюс баягы кара көө, бияктан тесттин көөсү үстү-үстүмөн айланып турса, конечно, депрессия күчөйт. Бул эми экинчи второстепенный факторлор да. Депрессияга түшкүм келбейт деп жыйынтык чыгарган биздин угармандарыбыз, көрөрмандарыбыз бар болсо, кандай кеңеш бересиз аларга? Кеңеш ички дүйнө, сырткы дүйнө дейт. Сырткы дүйнөдө эмне болуп атат? Бул эң негизги нерсе эмес. Эң негизги ден соолуктун булагы менин ички дүйнөм. Эгерде менин ички дүйнөмдө тынччылык боло турган болсо, менин ден соолугум чың болот. Кыргызда жакшы макал бар. Өтүгүң тар болсо, дүйнөнүн кенендигинен не пайда дейт. Эгерде менин ички дүйнөмдө согуш, конфликт болуп атса, внутренний диалог болуп, экөө урушуп атса, эки киши, эки голос согушуп атса, анда менин ички дүйнөмдө тынччылык жок. Вот, ошон үчүн биздин ден соолуктун булагы бул биз өзүбүзбүз. А өзүбүздөгү ошол ички дүйнөнүн тынччылыгына эмне алып келет? Бул менин ойлорум. А дегенде ой болот. Андан кийин той болот деп кыргыз айтып атпайбы? Баары ойдон башталат. Ааламга кетчү жол айылдан эмес, ойдон башталат. Ден соолуктун булагы дагы бул ой болот. Ошон үчүн батыш муну позитивное мышление деп атпайбы? А кыргыз болсо абдан сонун айтып койгон. Мына кыргыз элибиз ушунчалык кемеңгер, кыйын эл.
кейсеңде кечинде эртең менен күндү күлүп тастайт. Позитив. ооба. Бүттү. Ал кеченки күн кетти. Эртеңки күн келе элек. Мына бүгүн таң атты. Бүгүн жырга, бүгүн ойно. Жана синдром отложенной жизни деген бар. Билесиңер, мен эртең жыргайм, эртең Эмкеде, баламды үйлөтөм, анан анан кийин. там салгандан кийин, анан машина алгандан кийин, анан жыргайм деп бир кез караса эле пенсионер. Анан каякта жыргайт анан, эмнени жыргайт? Ошо жашоого көнүп алды, куураган жашоого. Ошон үчүн биз сүйүнгөнгө үйрөнүшүбүз керек. Күлгөнгө үйрөнүшүбүз керек. Баладай болуп каткырганга үйрөнүшүбүз керек. Бул эми өтө чоң бакыт. Бала болуш бул өтө чоң бакыт. Ар бир адамда бала жашайт. Ошол бала ойногусу келет. Мына мисалы биз азыр жумасына бир 2 жолу, кээде 3 жолу спорт клубка барабыз. Теннис ойнойбуз. Пенсионерлер, пионерлердей болуп каткырып, күлүп. Бул өзүнчө жыргал. Ар бир пенсионерде пионер бала жашайт. Ошо пионер бала, ошол бала дайыма сүйүнүп турат, кубанып турат. Менин каалаар элем ошол. Ар бир адамдагы бала дайыма ошол позитивде күлүп, жайнап, жадырап жашаса деп. Чоң рахмат, чоң рахмат. Асил айым, келиңиз, сизге эркин микрофон, кошумчаларыңыз, элибизге каалоо тилегиңиз. Жанагы жакшы идеяны айтып кетти, бир күн жөө басуу деп. Италияда ошондой алардын традициясы бар экен. Бир жумада бир күн алар унасыз жок жүрөт экен да. Бул ошол абаны таза кылыш үчүн. Анан өзүмдөн болсо, ойдон бизде иш аракет болот. Иш аракет привычка калып келет, а привычка болсо бул биздин жашообуз болот. Тагдыр болот. Анан ошондой эле сыяктуу агайга кошулам. Оюбузду өзгөртүш керек, ойдон башташ керек. Чоң рахмат. Бүгүнкү биздин төрүбүздүн конокторун дагы бир жолу кайталай кетейин. Психиатр, нарколог жана психотерапевт агайыбыз Өмүралиев Шайлообек Акматович болду жана Жумагулова Асель Сандалбековна үй бүлөлүк кеңешчи, коуч, тренери. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат сиздерге. Сонун маек куруп бердиңиздер. Убакыт кенен болгондо кечке отура бергим келди, бирок убакыт жөнелүү экен аттиңай. Шайлообек мырза, чоң рахмат келип бергениңизге. Асель айым, сизге чоң рахмат келип бергениңиздер үчүн. Видеонун алдына жакты лайк белгисин коюңуз, катталыңыз жана сөзсүз түрдө досторуңуз менен бөлүшүңүз.